Мамлекетке 893 миллион сом зыян келтирилгени үчүн Албек Ибраимов жана башка адамдарды жоопко тартуу жана келтирилген зыянды өндүрүү маселеси каралууда. Транспорт прокуратурасы тарабынан Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун жооптуу адамдары туркиялык Gata Airlines компаниясына эл аралык жана жүк ташуу үчүн авиакаттамдарды жүргүзүүгө жеңилдиктерди бергени аныкталды. Аталган чет элдик компанияга мыйзамсыз жеңилдиктерди берүүнүн кесепетинен 2016 жылдын 1-июнунан 2020 жылдын 1-ноябрына чейин мамлекетке 12 миллион доллар же 893 миллион сом зыян келтирилген. Буга чейин аталган факт боюнча шектүү катары Манас эл аралык аэропортунун дирекциясынын мурдагы башчысы Нурсултан Белеков кармалган. Премьер-министр Улукбек Марипов Евразия өкмөттөр аралык кеңешинин кезектеги жыйынына катышуу үчүн Алматы шаарына иш сапары менен барды. Анын алкагында 5 февралда Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен жолугушуп, тараптар соода-экономикалык, инвестициялык, айыл чарба, маданий-гуманитардык, суу энергетикалык жана транспорттук тармактардагы кызматташтыкты жана чек ара маселесин талкууга алышты. Жолугушууда чек араларды тактоо иштерин активдештирүү зарылдыгы айтылды. Бул багытта тараптар биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга даяр экендигин белгилешти. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Улукбек Марипов Алматыда Беларусь мамлекетинин премьер-министри Роман Головченко менен жолугушту. Өкмөт башчылар тараптардын кызматташтыгы боюнча суроолорду талкуулашты. Анда жакын арада Бишкекте соода-экономикалык, илимий-техникалык жана маданий кызматташтык боюнча Кыргыз-Беларусь өкмөттөр аралык биргелешкен комиссиясынын кеңешмесин жана ишкерлер форумун өткөрүү макулдашылды. Эсептөө палатасынын жетекчисинин милдетин Айжан Садыркулова убактылуу аткарат. Бул боюнча жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Айжан Садыркулова маркум саясатчы Медет Садыркуловдун кызы. Ал буга чейин эсептөө палатасында иштеп келген. Бишкектеги Ош базарынын тегерегинде соода кылган 50дөн ашык киши өкмөт үйүнүн алдына акция өткөрүштү. Алар базардын айланасындагы соода сатыкка тыюу салынышына нааразычылыктарын билдиришип, сатуучуларды мэрия өкүлдөрү, милиция кубалап жатканын айтышты. Иштөө үчүн алар шарт түзүп берүүнү талап кылышты. Баткенде облустук администрация имаратынын алдында нааразычылык акциясы өтүп, жергиликтүү тургундар өкмөт башчы Улукбек Мариповдун төрткүл суу сактагычы боюнча билдирүүсүнө байланыштуу нааразычылыктарын айтышты. Митингчилер чек ара боюнча так маалымат берүүнү, маселени жогорку кеңештин депутаттары көзөмөлгө алып, Марипов жаңылыш айткан маалыматын кайра артка алып, расмий билдирүү таратышын талап кылышты. Чогулган эл менен өкмөттүн облустагы өкүлү Жаныбек Жалалов жолугуп, айтылган жер кошуна өлкөгө өтпөгөнүн 1958-1989 жылдардагы картада Кыргызстандын аймагында турарын билдирди. Эсиңиздерге салсак, 3 февралда парламентте өкмөт башчылыкка талапкерлиги каралып жатканда Улукбек Марипов аталган суу сактагычына кирген каналдын башы коңшу өлкөгө өтүп кеткенин айткан. Коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штабтын 5 февралдагы маалыматына караганда соңку 1 сутка ичинде оорудан дагы 2 киши каза болду. Алардын бири Баткенде, экинчиси Бишкекте катталды. Расмий эсеп боюнча вирус дагы 80 кишиден жаңы аныкталды. Кыргызстанда COVID-19 пандемиясы башталгандан бери илдет жугузуп алгандардын расмий эсеби 84 920 адамды түздү. Анын 81 440 сакайган.